Ассаламу алейкум, достор. Охайо минасан генки. Бүгүн Вот Калиман. Калиман Нарынская. Нарынская. Каяктан? Калиман. От башка чагайыңды. Вот. Көрдүңөрбү? Менин поддержкам. Туулган жерим, жерибиз Ат Башы, Ачагайыңды, өскөн жерим Тогуз Торо, Казарман. Армиядан келишип, косыночку, кечки, көйнөк подарок алып келишти. Анан азыр ушул жерден чай ичип атабыз. Хочу аябай ыраазычылык билдирип, рахмат айткым келип атат. Сапар, чоң рахмат белегиңер үчүн. Аман эсен келишиңер менен, аман эсен болгула, дагы жолугабыз. Конечно. Привет, чтобы ийгилик болсун силерде. Так. Жактыбы? Жакты. Каякта отурабыз биз? Биз Бишкек шаарында, Токтогул менен Тоголок Молдо кесилишиндеги Нават деген чайкана бар, ошол жерде отурабыз. Тиги Калиманка эме, мороженое жакты. Оказывается, мороженое деген каймактычы баягы. Ат-башинский каймак. Тиги бал менен аралаштырып подавать этип. Эле сонун экен да. Ооба, анан чакчагы да жакшы экен. Чакчагы да жакшы. Чакчагы жакшы экен, бирок мага жакпаган Бирок мен нерсеси диетадамын. Ооба, Япониядан келип алышып, эч нерсе тамак жебей атышат буларчы. Ошол кичинекей бир мороженое, кичине чак-чак жеп алып, бир жума тамак ичпейт экен булар эми. Ладно, давайте, bye-bye. Bye-bye, Пока, bye-bye. сайонара.